Арыбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен кайрадан «Кыз жигит айтыш» программасы. Биз сиздерди жакшы көрөбүз да, бүгүнкү эфирибизди алдыга карай улантабыз. Бизде жаш таланттар, албетте, өзгөчө конок деп айтсак болот, анткени жаш жубайлар бири бирин толуктап, сүйүү ырларын менен сиздердин көңүлүңүздөргө гүл жайнатып кетмекчи. Андыктан келиңиздер, өздөрү менен кенен таанышалы да, бүгүнкү ыр майрам программасын баштайлы. Келиңиз. Саламатсыздарбы! Өзүмдү кыскача тааныштыра кетсем, аты жөнүм Садыбакас уулу Адилет. Нарын областына караштуу Нарын районунун Эмгек Талаа айылында төрөлгөм. Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетин бүтүрүүчүсүмүн. Эң сонун, таанышканыбызга кубанычтабыз, келиңиз. Саламатсыздарбы! Мен болсо Ысык Көл областынан болом, Ак Суу районуна караштуу Кереге Таш айылынан. Ошо Нарынга турмушка чыккам. Биз группалаш болчубуз, бир университетте окуп бүттүк. Эң сонун, мына ушундай бир окууда окуп, бир жердин суусун ичип, бир абадан дем алып жүрүп, мына бүгүн куттуу үйдө экөө бир үй бүлө болуп өмүр өткөрүп жаткан учур экен. Ушул учурдан пайдаланып, сиздердин куржунуңуздардагы сүйүү ырларын ушул жерден элге арнап өтүүнү туурдап көрдүк да, сиздерди куттуу студияга чакырдык. Сиздер биздин чакырууну кабылдап келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз да, ыр айтыш программабызды баштайбыз. Келиңиздер анда, кимден баштайбыз? Эркектин жолу улуу дейт. Албетте. Кыздын кырк чачы улуу болсо. Келиңиздер, сизден баштайлы анда. Жеңи жок атабыздын «Көк сулуу» деген чыгармасынан баштап бергим келип турат. Келиңиздер. Ашыкмын сиздей периге, айта албайм сырым демиген, адамды мынча кыйнабай, айттырбай билсең эмне. Кызыгам сиздей периге, кыйналам чындап демиге, кишини мынча чуркатпай деги, кыйнабай билсең эмне. Ой, күлгөндө күлкүң күмүшүн, күлгүндөй кыздын гүлүсүң, күйүткө түшүп жүрүшүм, күлгүнүм, айтчы, ким үчүн? Күдөрүм такыр үзгүм жок, күйгүзүп сүйүүмүтүн, жарк этсе күлкүңдөй күмүшүн, жароокер кыздындай гүлүсүң, жалынга түшүп күйүшүм деги, жал жалым, айтчы, ким үчүн? Жаныңдан асты чыккым жок, болду жан кызып сүйүүмүтүн. Ой, көрүшкөн күнүм салтанат, көркүңөн ай күн жалтанат, көркөмүң жанды көксөтүп, көмөкөйдөн балтамат. Көрүнбөй кетсең, көк сулуум, көнөктөп көздөн жаш тамат, жолуккан күнүмдөй салтанат, жодураган келбетиңен жогортон ай күн жалтанат. Жолукпай калсам, көк сулуум, болду жоругуң эстеп жаш тамат. Ой, көркөмүң жанды суусаткан, көргөнү келдим узактан, көк сулум, туура түшүнүп көңүлүң менен узатсаң, ажарың жанды суусаткан, атайын келдим узактан, айперим, туура түшүнүп менин акылың менен узатсаң. Ой, бетеге келүү белдейим, белги бир берип чакырсаң, сенин белгиңе кантип келбейин? Жайлоодо белес кырдайым, жаштардан чыккан көк сулуум, жамалың кошуп ырдайын, жарашкан перим экенсиң деги, жаңшабай кантип турбайын? Ой. Жакшы күн жакшы өмүргө себеп болсо, жакшы ыр жан дүйнөгө керек болот экен. Мына ушундай керемет чыгарманы сиз үчүн арнап өттү. Сиз кайсыл ыр менен жооп бересиз? Мен бул чыгармага «Сагыныч» деген ыр менен жооп берип коеюн. Эң сонун чыгармага келиңиз. Күнүгө ойлоп, сагынып күтөмүн сени зарыгып. Бале. Караның көзгө көрүнбөй тай калдыңбы, мага таарынып калдыңбы, мага таарынып. Тамаша бүткөн кыялың, тартамын сен деп убайым. Табылып жаштык дарысың, ай, таркаса боло кумарым, таркаса боло кумарым. Эрмекке карап сүрөттү эскерип, эчен күн өттү. Эркелеп айткан сөз үчүн, ай, эзбесең боло жүрөктү, эзбесең боло жүрөктү. Жаш кезде кетет таарыныч, жарабайт жаным таарыныч. Жанашчы келип жаныма, ай, жазылсын күткөн сагыныч, жазылсын биздин таарыныч. Жанашчы келип жаныма, ай, жазылсын күткөн сагыныч, жазылсын биздин таарыныч. Кол чабуулар болсун! Керемет чыгарма, чынында эле жакшы ыр, акылга азык, жан дүйнөгө бир жаркыткан, өзүбүздүн жакшы ыр, элдик ырларыбыз менен бүтүндөй бир дүйнөбүз жаркый түшөт эмеспи. Келиңиз, кайсыл ыр менен жооп бересиз? Нурак Абдырахманов атабыздын сөзү обонуна таандык «Таппадым сендей» деген чыгармасы. Эң сонун чыгарма, келиңиздер. Жан дүйнөмдү үмүткө термей, кыялга термей, Бале. Сага, сага санаалар сансыз агылат селдей. Карап, карап карегим талып издесем да, бүт дүйнөдөн таппадым сендей, көрбөдүм сендей. Карап, карап карегим талып издесем да, бүт дүйнөдөн таппадым сендей, көрбөдүм сендей. Айдын көлдү айланып учкан айдарым желдей, сендей жанга көз арткан көптүр, эч тынчтык бербей. Ишен, жаным, абайла, жаным, ким болсо да чын баркыңды биле албас мендей, сүй албас мендей. Ишен, жаным, абайла, жаным, ким болсо да чын баркыңды биле албас мендей, сүй албас мендей. Өзүң үчүн нур чачкым келет асманда күндөй. Өмүр бою өзүң деп ырдайм, чарчоону билбей. Ыргатып, жарыгың чачып, күлүп турчу. Ансыз менин өмүрүм түндөй, көңүлүм түндөй. Жан жыргатып, жарыгың чачып, күлүп турчу. Ансыз менин өмүрүм түндөй, көңүлүм түндөй. Бүт дүйнөдөн таппадым сендей, көрбөдүм сендей. Керемет чыгарма. Элибизде жаштыгыңды жаландатып, карылыктан кабар билдирбеген бул комуз деп айтылат экен. Мына ушул комузду колго алып, элдик ырларды, сүйүү ырларын, деги эле кыргыз ырларын жаңырта жүргөн жаш үй бүлө, жаш талант биздин эфирде. Келиңиздер. Анда кийинки чыгарма «Мендеги ыйык махабат» деген чыгарма менен жооп болсун, э. Келиңиздер. Сүйүүм турат жердин кени тургандай, мойнумдагы ыйык аят тумардай. Көкүрөккө сыймык толуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүүм агат мелмилдеген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай. Таттуу сайрап элжиретип сезимди, таң алдында үн алышкан улардай, эй, таң алдында үн алышкан улардай. Бул дүйнөдө ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көдөндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караның. Мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү. Сүйүүм турат жай күнүндөй толушуп, булбул сайрайт бутак сайын конушуп. Көзүмдөн курч көкүрөктөн ал кетет, унутпасмын кандай күндө жолуктук, эй, унутпасмын кандай күндө жолуктук, эй, унутпасмын кандай күндө жолуктук. Керемет чыгарма. Чынында ырларды уккан сайын жүрөгүңүз элжиреп, бир сүйүүңүз керемет көккө көтөрүлүп турган учур болуш керек, э. Келиңиз, кайсыл ыр менен даярданасыз, кайсыл ыр менен жооп бересиз? Улук Мырза Болотовдун «Селкиге» деген чыгармасы менен жооп кылайын. Келиңиздер. Жаркылдап турган маңдайың, эй, жанымдан чыкпай тардайым. Карагыма келет кайталап, эй, карегим талыба калмайым. Ажарлуу аппак бетиңден, кылгырган мөлтүр көзүңдөн кызыккан башка жан тургай, мен кызганам кээде элең өзүмдүн. Кыйнадың мынча мени, нең, кызыгам кымча белиңе. Урушат куйкамай абайда, кучактайм десе эле кээ бирөө. Түшүнсөң, калдым берилип, дүрсүлдөйт жүрөк эзилип. Тууд экен сени кайсене да, турасың элден бөлүнүп. Сүйөм деп сүйсөң, айт, жаным, сүйбөсөң, селки какпагын. Тамакка тоюп турсам да, мен махабат жактан ачкамын. Баарына тоюп жүрсөм даң, эй, ак сүйүү жактан ачкамын, махабат жактан ачкамын. Баракелде, кол чабуулар болсун. Жүрөктөгү сүйүүнү кантип толуктап өтөсүз ушул жерден? Бул жерден мен «Улусчу бир сөз» деген ыр менен жооп кылайын. Келиңиздер анда. Гүлүнө бизди далдалап, күнүгө өсөт алма бак. Козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Козгогум келип сырыңды, колуңду коем кармалап, кармалап. Аракет кылып күндө эле айтайын десем бирдеме, негедир жүрөк чалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Негедир жүрөк чалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Сүйкүмдүү мени карасаң, сүрдөнүп сөздөн адашам. Эң эле ачык жан элем, эмне үчүн минтип баратам, баратам? Эң эле ачык жан элем, эмне үчүн минтип баратам, баратам? Унчукпас уяң немени ушинтип сынай береби? Уусун же балын таттырып, угузчу бир сөз дегеми, дегеми? Уусун же балын таттырып, угузчу бир сөз дегеми, дегеми? Уусун же балын таттырып, угузчу бир сөз дегеми, дегеми? Керемет чыгарма. Кандай жооп камдадыңыз? Мен Замирбек Үсөнбаев атабыздын «Кечирип кой» деген чыгармасын ырдап коеюн. Келиңиздер анда. Кандай кетчү? Биз койсок болот да ушуларды. Ардактуу көрүүчүм, үч кыл комуз ар бир үйдө жаңырып туруусу бул кыргыздын канын ойготуусу менен барабар эмеспи? 7-канал «Кыз жигит ыр айтыш» программасынын алкагында бизде жаш жубайлар, жаңы үй бүлө бизге керемет ырларын тартуулап жаткан учуру. Мына ушул учурдан пайдаланып, сиздер биз менен бирге болууга чакырабыз, эч жака алыстабаңыздар. Келиңиздер, кайсыл чыгарма менен жооп беребиз? Келиңиздер анда эмесе, Замирбек Үсөнбаев атабыздын «Кечирип кой» деген чыгармасы менен жооп берейин. Кабагыңды гүл. Каалабадым сенден бөлөк ай башканы. Өчпөй турган түбөлүккө мен үчүн өмүрүмдүн сен экенсиң ак таңы. Баягыңдай күлчү кайра, бажырайып жүрчү кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра. Көп сулуулар көрүнсө да көзүмө, көңүл толуп тең келбедиң ай өзүңө. Таттуу болуп дайым бирге жүрсүн деп, тагдыр сени эмчилептир өзүмө. Баягыңдай күлчү кайра, бажырайып жүрчү кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра. Кабыл албай кээде айткан сөзүңдү, канча жолу капа кылдым ай өзүңдү. Кечир жаным, суранарым, кечирсең эгер чындап сүйөр болсоң өзүмдү. Баягыңдай күлчү кайра, бажырайып жүрчү кайра, баягыңдай эч кайгырбай, баягыңдай сүйчү кайра, жүрчү кайра. Керемет чыгарма чынында. Кайсыл ырды камдап турдуңуз? Мен «Эсиңдеби» деген чыгарма менен жооп берип Эң коеюн. сонун чыгарма, келиңиздер. Элесиңди карап турсам сүрөттө, эске түшөт көлдүн жээги гүл өскөн. Эсиңдеби кечиндеги сырдашуу? Суруп чыгып таттуу сөздү жүрөктөн. Жүрөгүмдө сүйүү турса чыдатпай, жүзүм жанат балбылдаган чырактай. Суктандырдың, суусаттырдың кайрадан. Эзелтеден бирге жүргөн ынактай. Бирок мезгил өткөн сайын арылап, тетир карап буруласың арубак. Азап тартып, арман күчөп жүрөмүн. Үмүт менен жүрөгүмдү дарылап. Сансыз жылдыз бизди гана карашып. Талашып, сени менден, мени сенден талашып. Ойноп күлдүк, көпкө жүрдүк, жаркыдык, эй. Кеткичекти аппак болуп таң атып. Ойноп күлдүк, көпкө жүрдүк, жаркыдык, эй. Кеткичекти аппак болуп таң атып. Кеткичекти аппак болуп таң атып. Керемет чыгарма. Мына ушундай ырдан кийин кандай жооп бересиз? Сооронбай Жусуев атабыздын сөзүнө жазылган Калмурат Рыскуловдун «Көктөм эле» деген чыгармасын. Эң сонун чыгарма, келиңиздер. О, анда көктөм эле, көктөм эле. Бале. Жаңы эле жамгыр төгүп өткөн эле. Капкараң ай, карагаттай көзүң менен карадың кирпик какпай көпкө. Неге сейилдеп бакта жүрсөк, ай тамагым, сен ошол көз карашың, эй, кайталадың. Мээримиң төгүп турсаң көз нуруңдан, мен неге байкабадым, эй, байкабадым? Бале. Болгондур, эй, байкабастык тагдырыңда. Тагдырдын тайыздык же тардыгында. Бале. Сезимге ай от тутантып так карасаң, сен үчүн кечер элем мен бардыгынан. Негедир ошол жазды мен эңсей берем, эңсейм даңандай жазга мен жетпей келем. Бале. Ал эми сеникиндей көз карашты аттең ай, мен эч кимден, эй, сезбей келем. Аттең ай, мен эч кимден, эй, сезбей келем. Баракелде, мына ушундай сонун чыгарма жаңырып өттү, келиңиз. Кийинки чыгарма Замирбек Үсөнбаев агайдын «Табышмактуу сезим» деген чыгармасы. Эң сонун чыгармалар, келиңиздер. Жаз күнүндөй жамгыр төксө иримдеген, жалбыракка жел жүрсө дирилдеген, табышмактуу таң каларлык жан экенсиң, тайыздыгың сыртыңдан эч билинбеген. Табышмактуу таң каларлык жан экенсиң, тайыздыгың сыртыңдан эч билинбеген. Бале. Шамал болуп булуттар ай. Бир нук менен. Арыктагы суу белең сен, ар ким бурга ага албаган, шаркырап бир нук менен. Арыктагы суу белең сен, ар ким бурга. Балем. Ишенип мен балтамган ай сөздөрүңө, ирмем, ирмем жаш тамган көздөрүңө. Ичим жылып ийиктей имерилсем, ийип кеттиң башкага сен көз көрүнүп. Балем. Ичим жылып ийиктей имерилсем, ийип кеттиң башкага сен көз көрүнүп. Балем. Ийип кеттиң башкага сен көз көрүнүп. Кол чабуулар болсун. Мына ушундай керемет чыгармадан кийин сиздерге суроо бар: сиздер канча жыл сүйлөшүп жүрүп, кандай табышып, кандай үй бүлө курдуңуздар? Биз үчүнчү курстан баштап сүйлөштүк 2 жыл. Ошол андан кийин анан баш кошконбуз. Андан кийин сунуш бердиңиз кадимкидей, колун сурап, кыз узатып өткөрүп, кыргыздын өзүнүн каада салты менен мына ушундай жаркыраган келинчектүү болгон экенсиз. Экөөңүздөр бир үйдө ушундай ыр айтышкан учурларыңыздар болобу? Көпчүлүк учурда жолдошум ырдайт. Мен азыр ыр жагында эмес, окууну бүткөндөн бери ушул сыяктуу кийимдерди жаратуу менен алекмин, кыргыздын этно кийимдерин жана башкаларды. Анан кээде ырдап жаткан учурда баягы ырдап жүргөн адамдын ичинде ырдагысы келип, ушундай ойгонуп кетет да, анан жанына барып ырдап калам. Көп деле учурлар болбойт аябай отуруп алып ырдаган, бирок ырдап турабыз. Арада ырдап турасыздар. Эң сонун мына ушундай керемет үй бүлө, жаш таланттар, жаш үй бүлө чынында эле көз кубантып, жүрөк сүйүнтөт эмеспи. Урматтуу көрөрманым, кымбаттуу мекендештерим, биз сиздер менен ар дайым жаш таланттарды алып келип, мына ушундай куттуу студиядан жан дүйнөңүздөрдү жаркыта турган чыгармаларды, элдик чыгармаларды, кыргыз ырларын жаңыртып берүүгө ар дайым даярбыз. Качан да болсо биздин эфирге келип турууга сиздерге дагы шарт түзүп беребиз. Жаркырап, мына ушундай үй бүлөңүздөрдүн жакшы бир жаңылыгы менен бөлүшүп келип туруңуздар. Бизге бөлүнгөн убакытта өз убагына, өз нугуна келип жетип баратат экен. Анда элге айта турган кебиңиздер болсо, эркин микрофон берейин. Сиздерге биринчиден чоң рахмат, ушундай эл арасында жүргөн таланттарды ушинтип эл алдына алып чыгып, биздин чыгармачылыгыбызга болгон салымыңыздарды кошуп келесиздер. Мындан наркы дагы Эл менен амандашууга, эл менен көрүшүүгө шарт түзүп берген, биз сиздерди чакырганда мына ушинтип жок дебей келип бергениңиздер үчүн дагы ар дайым ыраазычылык айтабыз. Албетте, бири бириңиздерден сүрдөп турган учуруңуздар, жаңыдан сезимиңиздерди көрсөтүп турган учуруңуздар. Сиз болсо этно кийимдерди тигүү менен, ошолорду дизайнды чыгаруу менен алектенип жаткан экенсиз. Ишиңизге албан ийгиликтерди Чоң каалайбыз. рахмат. Анан сиз менен кабардар боломун, сизден кийим аламын дегендин баарын сизге чакырабыз. Келиңиздер. Келиңиздер. Анда, ардактуу көрүүчүм, эмки берүүдө амандашканга чейин сак саламатта болуңуздар. Алып баруучу Айткүл Алимжан кызы, мен сиздерди жакшы көрөмүн.